катышуучулары, урматтуу биздин окуучулар, ата-энелер, мугалимдер, баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атынан бүгүнкү майрам менен, билим күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Мына 3 жыл жаңы мектептин курулушун күтүп, бүгүн мына Нооруз айылында, жалпы Ысык Ата районунда, жалпы мамлекетибизде дагы чоң майрам, кубаныч. Анткени ар бир ушундай салынган жаңы мектеп бул болсо биздин балдарыбызга жазылган мамлекет тарабынан инвестиция. Бүгүн мына билим күнү, ар бир адам үчүн ушул мектепте өткөргөн убактысы эч качан унутулбайт. Бүгүн өзгөчө мына биздин биринчи класска келген балдарга кайрылып кетет элем. Ушул жөн эле гана мектеп эмес, бул жерде силер билим аласыңар, жөндөмдүүлүккө ээ болосуңар. Ушул жерде алган билимиңер өмүр бою силерге жардам берет. Ошондуктан жакшы окугула, мугалимдерди, эжелерди уккула, ата-энелерге жардам бергиле. Мен ойлойм, ушундай биз болсо мамлекет тарабынан билим берүү тармагын эң приоритеттүү катары көрүп, мына баардык күч аракеттер жаңы мектептерди салууга, эскирип калган мектептерди капиталдык ремонттон өткөрүп, бирок эң негизгиси фундамент катары бул болсо баланын эрте өнүгүүсү, бул бала бакча. Алар дагы эми тилекке каршы толугу менен жетпей атат мамлекет боюнча. Бизде азыр жакшы демографиялык өсүү бар. Мына бир жылда 150-160 жаңы кыргыз жарандары келип жатат бул дүйнөгө. Мына быйыл дагы мектепке 1,200,000 бала барды парталарга жаңыдан отуруп, анын ичинен 152,000 бала мына ушундай Кыргызстан боюнча биринчи класска бүгүн келди. Ошондуктан мен ойлойм, бул жерде баарыбыз тең, ата-энелер өзгөчө, мугалимдер жамааты, мамлекет чогуу баарыбыз тең иш алып барсак, мен ойлойм, ушул биздин балдарыбызга жакшы гана мындай пайда алып келет. Анткени келечекте мамлекетибиздин келечеги ушул балдарда. Азыр дүйнө жүзү өтө бат өзгөрүп жатат. Жаңы технологиялар, инновациялар келип жатат. Мына ар адамдарга уже жанагындай жасалма интеллект конкуренция кылып атат. Глобалдык атаандаштык болуп атат. Анан албетте азыр болсо, ким билимдүү болсо, ким ошондой жанагы жөндөмдүүлүккө ээ болсо, албетте ал болсо абдан мындай бир чоң жетишкендиктерге жетет. Ошондуктан келиңиздер, баарыбыз тең ушул балдарыбыздын келечеги кең болсун деп, ар бир жасаган жумушубуз ушул балдарыбызга, келечекке, ушул жаңы муунга арналсын деп өзүбүздү аябай иштейлик. Дагы бир мындай учур менен пайдаланып жакшы жаңылыкты билдирип коеюн. Кыргыз Республикасынын президентинин тапшырмасынын негизинде 1-октябрдан тартып мугалимдерге айлыгына 30% кошулуп жатат. Мен ойлойм, бул дагы кичине болсо дагы жакшы жаңылык деп ойлойм. Биздин мугалимдердин жумушу өтө оор, өтө кыйын. Балдар менен иштөө бул өзүнчө мындай бир оңой эмес. Ошондуктан биз дагы мына кичине аларды биринчи ушул окуу жаңы жылы жакшы маанайда башталсын деп ушундай бир жаңылыкты киргизип жатабыз. Андан тышкары дагы ар бир мугалим ошонун окуучусу предметтик олимпиададан республикалык деңгээлде жана эл аралык деңгээлге чыгып жеңишке ээ болсо, аларга дагы мындайча айтканда сыйакы каралып жатат. Ошондуктан бул дагы мына ушул жылдын жаңылыктары. Анда баарыңыздарды дагы бир жолу куттуктаймын. Ушул мектепте жалаң гана жакшы жаңылыктар болсун. Мен ишенем, ушул жерде балдардын арасында келечекте мамлекетти башкара турган адамдар турат. Баарыңыздарга ийгилик, окуу жылы ийгиликтүү болсун. А сегодня в этот для нас, для всех праздничный день, торжественный, будем говорить, 1 сентября. Я хочу поздравить всех тех, кто учит, всех тех, кто учится сегодня с Днем знаний. Конечно, вы знаете, время летит очень скоротечно, и на сегодня получается, что недавно только прозвучали выпускные звонки, прошли выпускные экзамены, а сегодня мы встречаем наших первошей в нашей Чуйской области. Открытие школы, долгожданной школы в Высокотинском районе, в Ноурузе, в селе Ноуруз, школа, которая действительно строилась на протяжении 3 лет. Детки сегодня, первоши, будут радоваться просторным, светлым классам. Одним из самых, будем говорить, приятных моментов открытия
открытие компьютерного класса, оснащение новой техникой, информационные технологии, которые сегодня действительно очень актуальны в наше время для детей школ. В Чуйской области сегодня открывается не только эта школа, открывается школа в Московском районе, в Панфиловском районе. И я хочу прежде всего поздравить их и пожелать, дорогие ученики, я хочу пожелать вам действительно всех достижений, я хочу пожелать вам только отличных оценок. Учителям это новый этап, это сейчас первый день знакомства с малышами, которым действительно сфера дошкольного образования является фундаментом образования. Для выпускников я хочу сказать, чтобы они определились в жизни и выбрали правильный и нужный путь профессии и заручиться тем, что действительно они будут самыми умными, они будут у нас самыми действительно... Закончите. Хорошо. Чуть-чуть такое хочу уточнить информацию по Чуйской области. Получается, в трех районах, да? В трех районах открываются, да, школы. Это здесь. Получается, школа в Московском районе и дополнительное строительство. Это школы в Панфиловском районе. А вообще, по Чуйской области есть число, количество учеников, которые именно вступили в первый класс? Есть 300. Ой, нет. 300 это... 300 с чем? Я вам хуже могу дать. Есть, конечно. Первоши имеете в виду? Да, именно первоши. Пять минут, пару минут дадите, я вам действительно дам эту информацию. Все хорошо. Ой, посмотрите, что я вам там наговорила.